Кайсы товарын айттыз? Кыргызстанга келип? Мына азыр базарга келин, Өзбекстан товары полный толуп калган. Азыр мөмө жемиштен баштап, кийим кече, баягы кондитерскийлер жокпу бизде? Мисалы кондитерский бары бар, бүт кирип атат. Мына сизге мендан жооп бергенге аракет кылайын. Эми эмнеге жооп бердиңер? Ушуна жооп берип коюңуз. Угуп туруңузчу сиз эми. Сиз эми жооптуңуз да, укпайсызбыз. Биз мамлекеттик эки мамлекеттин ортосунда ушундай сизге окшогондор, бузуклар азыраак болуш керек да. Биз эки мамлекетти зорго азыр достоштуруп атсак, сиз алдан немеси толуп кетти деп. Сиз андан арзаныраак жүмөнбө жемиш өндүрүңүз анда. Сиз угуп туруңуз, угуп туруңуз сиз. Сиз туруп туруңуз, сиз угуп туруңуз. Азыр бул жерде жанагы сиз жанагыдай кыла албайт деп атасыз. Ким соода сатып кыла албайт деп атасыз. Неге соода сатып кыла албайт? Барып кылыңыз. Биздин Россияда башка дүйнөнүн бар ар бурчунда кыргыздар барып алып соода кылып атат го. Бизде Кыргызстаныбызда экономиканы жанагы бизде ээн эркин жүргүзүгөн мамлекет. Конкуренцияга кимдики чыдаган болсо ошонуку сата берсин, пожалуйста. Сиз ошондон арзаныраак өнүктүргүлө, ошондон редискасын арзаныраак өнүктүрүңүз, помидордун арзаныраак өнүктүрүңүз. Анан кийин андан арзаныраак сатыңыз анда, ал ошол жактан алып келип сизден арзан сатып атат. А биздин башка кыргызстандыктар бардыгы жыргап атышат азыр, бизде арзандап калды деп. А бул адамдын өзүнүн жана Теплицасындагы өтпөй калса да анан кийин эки мамлекеттин ортосундагы жаңжалды же болбосо мамилени бузбаш керек да. Биз канча эки мамлекетти өнүктүрөлү деп атсак, тең ошогондор бузуклар чыга бербеш керек да. Тукташ керек ушул ошондорду. Рахмат. Туура жооп болду. Урматтуу Ташкенттин ортосуна барып алыптыр, ошо редискасын барып сатсын анда.